Саламатсыздарбы? Жараян аскер чыгарылышынын кезектеги бөлүгүндө улуттук армиясына күч берген 70-жылдардагы жана азыркы учурда дагы өз активдүүлүгүнө тайбаган Союздук азыркы учурда Орусиялык өндүрүштөн чыгып жаткан Ми-24 учагы тууралуу кыскача баяндап бермекчибиз. Ми-24 абадан сокку уруучу тиг учагынын ушул убакка дейин активдүү колдонулушунун кандай сыры бар? Жолдош прапорщик, айтыңызчы, крокодил учабы? Эмнеде атасын, крокодил кантип учсын? Командир рота айтып жатпайбы, жолдош прапорщик? Агер жолдош капитан айтып жатса, демек крокодил учат. Албетте тамаша. Бирок сөз эмне тууралуу болуп жаткандыгын билген чыгарсыз. Сөз легендарлуу абадан сокку уруучу кайманаттуу крокодил Ми-24 учагы тууралуу болуп жатат. Ми-24 абадан сокку уруучу десанттык тиг учагы Калашников автоматтык сыяктуу СССРдин аскердик символу болуп эсептелет. Мындан туура 52 жыл мурун 1969 жылдын 19 сентябрында Михаил Леонтьевич атындагы өзгөчө конструкциялык бюросы тарабынан иштелип, өндүрүштөн чыга баштаган. 1971 жылы сериялык өндүрүштө абадан сокку уруучу тиг учагына модификацияланып, дүйнөдүн 50ден ашык өлкөсүнө экспорттолгон. Афганистандагы регионалдык жаңжалда өтө коркунучтуу күчкө айланган. Афган боевиктердин айтуусунда биз орустардан коркпойбуз, биз алардын тиг учагынан коркобуз дешчү. 1978-79 жылдары Эфиопия Сомали жаңжалында Чеченстандагы окуяларда чечүүчү негизги кура болуп эсептелди. Учкучтардын айтуусунда бул вертолетту башкаруу кыйла жеңил, кудум эле уура тебүүчү канаттык жолунда жүрө бересиң. Бул крокодилдин корпусунун узундугу 17,5 метр, туурасы 1 метр 70 сантиметр. Бортуна 2 оператор, 1 учкучтан тышкары 8 десантты, 2 оор жарадарды носилкасы менен, 2 жеңил жарадарды жана 1 медицина кызматкерин салып жүрүүгө болот. Бардык жери зооттолгон, маңдайына зооттолгон ок өтпөгөн айнектер коюлуп, бардык корпусу жеңил пластина менен брондолуп, bir канатына 2400 килограммдык жүктү ооп калбастан көтөрүп учуп жатат. Ми-24 тиг учагы оор тиг учак болуп эсептелет. Жалпы жүгү жок салмагы 8 тонна 650 килограмм, оор жүгү менен 11 тонна 500 килограмм. 1000 литрге чейин запаска күйүүчү май алып жүрө алат. 2500 аттын күчүнө тете 2 кыймылдаткыч орнотулган. Максималдуу ылдамдыгы саатына 335 км-ден 405 км-ге чейин жүрө алат. 1000 км-ге чейин чарчабай учат, саатына 780 литр май ичет. Ми-24 абадан сокку уруучу тиг учагы өтө тажрыйбалуу, коркунучтуу машина. Тумшугуна чейин куралданып, сокку уруучу кыймылдап туруучу Нивер 5,7 калибрлүү пулеметтуу 900 патрон менен орнотулган. Башкарылып туруучу ракета танкка каршы ракетасы менен камсыздалып, абадан сокку уруучу ракеталар бомба жана кассеталык калибрлүү бомбаларды 50 килограммдан 500 килограммга чейин алып жүрө алат. Ми-24 абадан сокку уруучу тиг учагынын дагы бир өзгөчөлүгү каршылаштарда өзүнүн коркунучтуу көрүнүшү, ылдамдыгы, добушунун жаңыруусу жана аба ырайынын катаал шартына карабастан бардык жерде шамдагай буйтап, ракеталык чабуулдарга карматпай учуусу менен душманынын психологиялык жактан сезгөнүгө алып келет. Ми-24 учагы тууралуу дагы бир окуя. Американын ички составынын корпусу аскерлерди вертолеттук чабуулдарга каршы машыктыруу үчүн СССРдин Ми-24 тиг учагын сатып алышат. Машыгуунун биринчи эле күнү америкалык генералдар америкалык тиг учактар Союздук Ми-24 каршы согушууга жөндөмсүз экенин моюнга алышат. 80-жылдары америкалык чабуулчулар Ми-24 тиг учагын изилдешет. Алар абадан гана эмес, жерден, улуу муйткадан да байкашат. Америкалык учкуч Джеймс Лейтон мындай жеткирет: "Менин тизелерим калтырап чыкты. Бул тиг учакты 1 жыл талаага калтырып, 1 жылдан соң аккумуляторун кубаттап айдап кете берсең болот экен. Биздин учактар мындай эмес" деген. Албетте дүйнөдө тынччылык болсун, бирок жерге бизге айтпай коркунуч жараткан душмандын мизин кайтарууга мындай тиг учактын биздин армияда болуусу маанилүү. Урматтуу угармандар, Жараян медиа кыргыз армиясы тууралуу баяндап берип турмакчы, андыктан биздин каналга катталыңыздар.